Эми, достор, сиздер менен выкуп товары, выкуп кылганды үйрөнөбүз. Ал үчүн ошо биз выкуп кыла турган товарга киребиз. Кирген соң карайбыз баарын, качествосу жакшыбы, бул жерде канча адам сатып алды, ошонусу. Бул жерде 1000 адам сатып алыптыр, плюс 1000 деп турат. Бул абдан жакшы көрүнүш. Магазиндин рейтингин карайбыз, жакшы. Бул жерде комментарийлерди окуйбуз, живой отзывдын сүрөтүн көрөбүз. Мынакей, ушундай экен. Ушинтип баарын көрүп, шашпай выкуп кылабыз. Андан соң бул оранжевый цветти басабыз. Бул жерде басып, цветтин размерин тандайбыз. Мисалга, бул цветти тандасак, бул размерди тандасак, количество канча штук аласыз, ошону тандайсыз. Оранжевый цветти басабыз. Басканда ушундай болуп чыгат. Сиз бул жерде адрес, бул жерде способ оплаты. Бул жака кирип, сиздин уланган картаңызды белгилеп коесуз, кайсы карта менен төлөйсүз. Мисалы, Виза карта менен төлөйбүз биз көбүнчө. Ушул картаны белгилеп коебуз дагы, андан чыгып, анан бул оранжевый цветти бассаңыз, оплатить, сиз заказды кетирген болосуз.